أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا Бейишинен берсин Аллах Таала. Бөлүк эч нерсе жок. Баарыбыздын бара турган жерибиз ошол. Бул маңдайына жазган экен. Уулуңуздун аты түгөлүп калат. Ошого неме болуш керек. Менин да баламдын тумун бала дастан болчу. Сиз ошо ыйлап, издеп, жок сурап атканда мен да ыйладым. Токтор албай. Ушул эң жок дегенде ушу дастандай болуп чек арадан өлсөм эмне деп өмүр бою аты калат. Бул жерге мемориалдык такта кулатып туруп атын беребиз, баатыр деген атты беребиз. Ар бир туугандары эли келип куран окуп турат. Ар бир келип окуган жараныбыздын кураны ушуларга тийип турат, сообу тийип турат. Мен да ошентип, уулум да ошентип тиледим. Мына Чолпонбай Түлөбердиевдин аты мына бир кылымдан бери өчпөй келет. Мындан ары кыргыз канча жыл жашаса, канча кылым жашаса, ошончо кылым өчпөйт. Мына Дастандын аты да өмүр бою калат. Эч кимдин аты калбайт бул жерде отургандардын. Унутулат. Бир жумадан кийин, бир жылдан кийин унутулат, а уулуңуздун аты түбөлүк калат. Ошон үчүн кайрат кылыңыз. Сиздин да Дастаныңыздын жаткан жери жайкы болсун, топурагы таркоо болсун, жалетим жайкы өрнүн бейишинен берсин. Рахмат, айтканыңарга. Эл журтубуз аман болуп, мындай согуш болбосун. Келиңиз, могул эстелиги. Кайрат кылыңыз. Кайрат кылыңыздар. Ыйлабагыла. Курандан башка эч неме жок, пайда жок. Ыйлаган менен пайда жок. Урматтуу мекендештер, эли жери үчүн баатырларча курман болгон Дастан Анарбековдун кадырлуу ата-энеси жана жакындары. Бүгүн биз ата-бабаларыбыздын сөөгү жаткан Ата Бейит улуттук тарыхый мемориалдык комплексинде кайгыга батып турабыз. Кыргызстандын аймактык бүтүндүгү, кыргыз элинин бейпилдиги үчүн өмүрүн аябай курман болгон эр жүрөк жоокерибиз, Достук чек ара тозотунун башчысынын орун басары лейтенант Анарбеков Дастан Алмазбековичти акыркы сапарга узатуудабыз. Кан жанын ыйык ата мекенибизге арнап курман болгон баатыр жоокерибиздин ата-энесине жана жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтам. Дастандын жаткан жери жайлуу, топурагы торко болсун. Кымбаттуу агайын туугандар, ушул жылдын сентябрында Баткен жергесине болгон куралдуу кол салууда жашоонун даамын эми тата баштаган кырчындай жигиттерибиздин окко учушу мүлдө кыргыз элинин кабыргасын кайыштырып кайгыга салды. Кыргыз эли ар дайым кошуна менен достукту бийик тутуп, куда сөөк күтүп, ынак мамиледе болуп келген эл катары кайсы коңшусу болбосун жаралган көйгөйлөрдү ийри олтуруп, түз кеңешип, сүйлөшүү жолу менен гана чечип келген. Тилекке каршы, өткөндө коңшу өлкө Кыргызстандын жерине басып кирди. Бирок дастандай болгон мекен үчүн аска болуп туруп берген тоо жүрөк кыргыз жигиттеринин татыктуу каршылыгы алардын мизин кайтарды. Биздин кандан бектен кайра тартпаган көк жал жоокерлерибиздин өз жерин коргоп жатып курман болушу кошуна өлкөнүн баскынчылык иш аракетин айттырбай эле айкындап турат. Куралдуу кагылыштан кийин кан какшаган энелер, бактылуу күндөрү кыял болуп, сай сөөгү сыздаган жубайлар, атам баатыр болчу деп көзүн балбылдатып жалооруган наристелер калды. Бирок душманга багынып берсе аталыктан кечет элем деп ичинен кан өтүп, каңырыгы түтөп турса дагы сыртынан билдирбеген сабыры күч, кайраты тоодой аталарды көрүп, Баткен үчүн жалпы кыргыз эли тикесинен тик туруп берди. Кыйын күндө беш манжадай бир муштумга бириккен кыргыз элибизден айланып кетсе болот, ал үчүн жумурай журтка терең ыраазычылыгымды билдиремин. Ошол баатыр уулдарды жарык дүйнөгө алып келген энелерге, баласын ата мекендин укум жери үчүн туруп бер деп тарбиялаган каарман аталарга башымды ийип таазим кыламын. Сиздер мекен үчүн жанын берүүгө даяр баатыр уулдарды тарбиялап өстүргөнсүздөр. Баатыр уулубуз Дастандын ата энеси жана жакындары, бүгүн сиздер чек ара кызматынын өздүк курамы эле эмес, жумурай журт, жалпы кыргызстандыктар оор жоготууга учурап, жүрөгү мекен деп соккон, мекенге кызмат өтөп, мекен үчүн жан берген баатыр уулу менен коштошуп жатасыздар. Дастан сыяктуу кыргыз жери үчүн жан берген эр азаматтардын эрдиги эч качан унутулбайт. Алардын жаркын элеси бүтүндөй кыргыз журтчулугунун жүрөгүндө бекем сакталат, түбөлүк аты калат. Дастан дагы баатыр атабыз Чолпонбай Түлөбердиевдей болуп, өз жерине душмандын бутун бастырбайм деп өлүмгө тике карап, Манас атабыздын чыныгы урпак экендигин тастыктай алды. Дастандын үй бүлөсүнө, жакындарына жана тууган туушкандарына терең кайгыруу менен көңүл айтам. Кайрат кылыңыздар. Мекен үчүн жан берүү — эрдиктин жеткен чеги. Дастан аскердик гана антына бекем туруп, мекен үчүн, улуу кыргыз элинин бейпилдиги үчүн, өлкөнүн аймактык бүтүндүгү, чек арабыздын кол тийгестиги үчүн душман менен кармашып жатып шейит болду. Баатырыбыздын жаткан жери жайлуу, топурагы торко болсун. Nereden?